балдардын өнүгүүсү дегеним биз жакшы түшүнбөйт экенбиз. Нарын районунун Учкун айыл өкмөтүнүн башчысы Эркинбек Өмүрзаков ата менен долбоорун алканда өткөрүлүп жаткан семинарга катышып келет. Аталардын үй бүлөдөгү орду, бала тарбиялоодогу салымы тууралуу маалыматтарга ээ болуп, эми алдыдагы жылда элеттеги мырзаларды окуудан өткөрүүнү максат кылып айылдын өнүгүү планына кошту. Мындай кадам ынтымактуу үй бүлөнү көбөйтүп, зордук зомбулукка бөгөт коймокчу. Анткени аталган айылда жыл башынан бери эле эки үй бүлөдө олуттуу чыр чатактар орун алып, натыйжада аялдар менен балдар жабыркаган, бирок мындай ачыкталбаган көрүнүштөр дагы бар экендиги талашсыз. Бул долбоордун аркагында биз айыл аймагыбыздагы үй бүлөдө аталардын ролун жогорулатуу окуусун стратегиялык планга киргиздик. Себеп дегенде ар бир эле аталар ушул үй бүлөдө айыл жеринде ушул үй бүлөсүндө балдарына көп көңүл бөлбөстөн ушул турмуш тиричилик менен алаксып эмес алаксышууда да мындан ушул долбоордун аркагында ушул үй бүлөдө атанын ролун жогорулатуу балдарына жакшы тарбияга берип ушул иштөө. Биз бул боюнча атайын 3 адис окуттук долбоордун алкагында. Ошолор коомчулукка окуп үйрөтүү иштерин жүргүзөт. Ата менен долбоору мындан туура 8 ай мурда башталып, анын алкагында Нарын районунун Учкун, Миңбулак, Атбаш районунун Акмыз, Казбек айылдарынын айыл өкмөттөрү, социалдык кызматкерлер, ден соолук комитеттеринин өкүлдөрү окуудан өткөрүлгөн. Башкы максат балдардын тарбиясында аталардын катышуусун жогорулатуу болуп саналат. Ал эми бул жолу болсо аталган айылдардагы активдүү тургундар катышууда. Ата менен долбоору бул Агахан фонду тарабынан Канада мамлекетинин тарабынан колдогон бул чоң долбоор. Муну азыр ишке эки чоң уюм ашырып жатат. Бул Роза Отунбаева демилгеси эл аралык фонду жана Кыргызстан АДКар ассоциациясы. Бул ошол айыл өкмөттө болгон ошол социалдык экономикалык өнүгүү пландарына бул иш чаралардагы бул идеяларда кошулуш керек. Биринчиден ошол даярдап беребиз институциональный тарабын. Андан кийин экинчиден бул уже адамдар ошого окутуп ошол идеяларды ишке ашырыш үчүн аларга билим беребиз. Семинардын жүрүшүндө кенже курактан тарта балдардын өнүгүүсүндө аларга ар тараптан көңүл буруу, билим тарбиялуу болушуна салым кошуу, улуттук баалуулуктарды сактай билүү тууралуу маалыматтар айтылды. Анткени балдарды тарбиялоо маселеси көпчүлүк учурда энелерге гана жүктөлүп келет. Андыктан аталарды толук катыштырууга карата долбоордун алкагында окутуу менен бирге сынак уюштурулмакчы. Балдарды эрте курактан өнүктүрүүгө аталардын жоопкерчилигин жогорулатуу. Ошол демилгелер ошол айыл өкмөттүн социалдык экономикалык өнүктүрүү пландарына кириш керек. Киргенден кийин анан кийин долбоор тарабынан каралып, конкурстук негизде тандалып алынат да. Бир эле долбоор эмес, бир нече долбоор болуш керек да. Шарт ошондой. Аталган долбоор 2 жылга негизделип, анын алкагында жогорудагы 4 айылга каражат бөлүнүп, элетте бактылуу үй бүлөнү калыптандыруу колго алынмакчы. Чыпара Садыкка Зиева, Айдын Төлөбек уулу, Өлкөдөмү, Нарын шаары.